Чакырыңыздар. Ал эми өзүңүздөргө маалымдай болгон, Чыңгыз агабыз менен Самара эжекебиз жаш балдарга аябай жакын, жаш балдарды аябай жакшы көрөт. Акчалай белектерди берип атат, кара жоргого бийлетип, жаш балдарга акча таратып берип атат. Мен азыр акча берем жаш балдарга. Конкурс, туугандар. Конкурс баштайбыз. Чоң рахмат. Акча кимге керек, акча? Кана, бөбөктөрдүн баарын жөнөтөбүз. Мына жерге кошулабыз. Мен азыр биринчи силерге суроо берем, колуңарды түшүргүлө, колуңарды түшүргүлө. Мен силерге суроо берем, ким биринчи мен деп жооп берген болсо, 50 рубльден акча берем. Келиштикпи? Демек, баштайбыз. 50 рубльга Пятерочкадан эки мороженое келет. Ким чоңойгондо президент болот? Ба, мына биринчи көтөргөн көрөбүз, биринчи көтөргөн мына. Ким чоңойгондо мугалим болот? Ба, мына биринчи көтөргөн көрөбүз. Кимдин атасы менен апасы күндө урушат? Бас, бас. Кимдики урушат, акча берем сразу, бас берке. Бас. Бас. Атаң менен апаң күндүгө урушабы? Кээде. Кээде эле дейт. Кээде эле дейт. Атаң менен апаң урушканда ким жеңет? Билбейм. Билбейм дейт. Атаң жеңеби же апаң жеңеби? Билбейм дейт. 50 рубль берип коем айткандыгы үчүн. А сага дагы акча берейинби? Азыр берем, мына жерде туруп тур. Ким мектепте беш Тур, жерге тур. О, азыр эми мындай кылабыз, азыр. Кара жоргого бийлетебиз, ким жакшы бийлеген болсо, ошого акча беребиз. Меймандар, балдар биздин келечегибиз, балдарга бир аз көңүл буруп туруңуздар. Демек, кара жорго, мынага берейинчи, барма. Ура турган болдум, шарт эле. Азыр кара жоргого бийлейбиз, ким жакшы бийлеген болсо, акча. Келиштикпи? Демек, кара жоргого баштайбыз, кеттик, кара жорго. Местаңарда бийлегиле, местаңарда. Кол чабып турабыз меймандан. Бал, стоп, стоп, стоп. Отурабыз баардыгыбыз жерге. Эми кара жоргого бийлей албагандар мына кызыбыздан үйрөнгүлө. Бас, укам, карындашым, бас. Азыр сен кара жоргого бийлеп бер, э? Мынаны караңыздар, меймандар, мынандай бийлейт кара жоргого. Кеттик, баштайбыз кара жорго. Бийлейбиз, бийлейбиз, кара жорго, кара жорго. Кол чабып турабыз, меймандар. Кара жорго болбосун, бийге шаана керек. Ушунан акча. Мына жерге турабыз, местабызга турабыз, эми баардыгыбыз турабыз. Баардыгыбыз турабыз, баардыгыбыз турабыз. Рок-н-ролл деген бийни ким билет? Рок-н-ролл деген бийни. Азыр рок-н-ролл деген музыканы коебуз, ал жамбаш бий. Кимдин жамбашы тез кыймылдаган болсо, ошого акча беребиз. Тез-тез кыймылдаганга беребиз. Мындай болсо бербейбиз. Тез-тез кыймылдаганга 100 рубль берем, эркекче. Демек, рок-н-роллду баштайбыз. Тез-тез бийлегенге акча. Кеттик. Mary, Monica, John, he came with the music, but he had a lot of fun. Oh, baby. Yeah, baby. Кол чабып меймандар. Baby. Having me some fun Стоп, tonight. стоп, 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 стоп. Отурабыз баардыгыбыз. Бас, сен жүр. Бас, бас. Рок-н-роллго бийлей албагандар мынадан үйрөнүп алыңыздар. Азыр бийлесин, сага акча берем, э? Келиштикпи? Демек, баштайбыз, кеттик. Рок-н-ролл. Telling Mary, Monica, John, he came with the music, but he had a lot of fun. Oh, baby. Yeah, baby. Ooh, baby. Having me some fun tonight. Стоп, стоп. Yeah. Атың ким, атың? Атай. Канчага чыктың? Төрткө. Эмдиги жылы төрткө чыгасыңбы? Эмдиги жылы канчага чыгасың? Алтыга. Сүйгөн кызың барбы? Жок дейт. Мына 50 рубль сага. Эми турабыз баардыгыбыз. Турабыз. Кыздар, мына жерге турабыз. Балдар, баскыла мен менен. Балдар, жүр, бас, балдар, балдар. Сен. Акырын, акырын. Мына бала жаман шымдык бала экен да. Жаман шымдык бала экен. Акчаны талап жатат. Сүйлөйсүңбү? Балдар, мына жерге турабыз. Сен баласыңбы же кызсыңбы сен? Кайга турушуң керек? Сен мына жерге тур. Сен мына жака тур. Артка чыгабыз, артка. Сен мына жака. Артка чыгабыз, артка. Жок, ана балдарга кошун, балдар. Бери кара, бери. Бери кара, бери. Ой, жок. Эркексиңерби? Эркексиңерби? Тартпасаң, тартпай кал. Эркексиңерби? Азыр көрөбүз эффектиңерди. Равняйсь. Смирно. Направо. О, билет экен мында жакынсыздар. Мына жакты карайбыз. Мына жакты карайбыз. Азыр вальс кетет. Вальс музыка койгондо ким биринчи барып кыздарды вальске тартса, мына акчанын баардыгын берем. Келиштикпи? Бирөөлөр эле барышыңар керек, баардыгыңар барбашыңар керек. Демек, вальсти жаңыртабыз, кеттик. Кеттик. Акча берем, акча. Тартып берем. Вальске тартыңдар, қыздар. Бас, бас. Мына қыздар, мына қыздар. Мына қыздар. Кол чабып турабыз, меймандар. Рахмат. Болду, стоп. Местобузга туруп турабыз, местобузга. Жок, мынаны кызды анан жигит көрүп качып кетти. Эме, акча кимге керек? 200 рубль, 300 рубль берем. Вальске тарткандарга беребиз. Ана кыздарды барып туруп жеңил бийге чакырып, колунан кармап туруп бийге чакырып. Вальс кетти, баштайбыз. Кетти, давай. Ким биринчи барса. Бар. Тарт, биринчи тарт. Кол чабып турабыз, меймандар. Тарт, тарт. Ай, О, кол чабып турабыз, меймандар, поддержка. Ортого чык. Ортого, ортого, ортого. Ва, мына сага. Стоп, стоп. Ушундай кармашып турабыз, ушундай кармашып турабыз. Стоп. Ушундай кармашып турабыз. Атың ким? Совет. Тарел, мына кыздын эки бетинен өбөсүң, сразу акча берем. Кеттик, баштайбыз. Бетинен өбөбүз. Ай. Тарел, өпкөң кандай экен? Сонке. Мына 50 рубль сага. 50 рубль. Местобузга турабыз эми. Местобузга турабыз. Местобузга турабыз. Эми кезек кыздарга келип жетти. Азыр кыздар барып тартасыңар вальске. Ким биринчи тартса, мына как раз 150 рубль калыптыр. 150 рубль берем. Мына. Келиштикпи? А, мыналар дагы бар экен, мыналар дагы кошуп берем. Демек, баштайбыз, кеттик. Бирөөңөр эле барышыңар керек, бирөөңөр. Сен дагы бар. Тартабыз вальске. Тартабыз, тартабыз, тартабыз. Сен мынаны тарт, сен мынаны тарт, мынаны, мынаны, мынаны тарт. Тартабыз вальске, тартабыз, тартабыз. Бийлейбиз, а? Мыналар кол чабып турабыз келиңиздер. Вау! Болду, стоп. Ушунча кармашып турабыз эми. Атың ким? Медина. Медина, мына баланын эки бетинен өп, болсо сразу мына акчаны берем. Кет. А! Бияктагы бетинен, бияктагы бетинен. Бияктагы. О! Медина, өпкөң кандай экен? Сонке. Сен атың ким? Артур, өптүргөн кандай экен? Жакшы. Мына сенин өпкөнүң үчүн. Анан мына сенин өптүргөнүң үчүн. Эми балдар биригебиз, баскылар. Кыздар менен кошо турабыз. Кимге акча жетпей калды? Кимге акча жетпей Ким калды? акча алды, ким алган жок? Алды. Беребиз. Дагы ким алмады акча? Мына, мыналар. Мына, мына кызыбызга. Дагы ким алмады? Мына, мына балабызга, кичинекейибизге. Мына кыз да алган жок. А, мына кызыбызга беребиз. Дагы ким алган жок? Рахмат. Жетпей калды. Акча түгөндү эже, жаным. Онлайн картасы барбы? Кудагы картасы. Карталар котором. Меймандар, биздин бар байлык. Кимге жетпеди? Мына, мен коеюн. Бериңиз, Сага жетпеди. алыңыз. Дагы кимге жетпеди? Мынау жигитибизге. Сеники барбы? Ана, акча. Апасында. Да. Апасы алып коюп туруш. Меймандар, биздин турак жай, үй жайыбыз, мал, машина, байлыктарыбыз, жумуштарыбыз эч кем эмес экен, меймандар. Биздин бар байлыгыбыз мына балдарыбыз экен. Балдар үчүн аты ушу кол чайып коюңуздарчы, меймандар. Баракелде. Эми азыр апаңар барып отурган жерге барып отурасыңар. Ошол жерден ким той бүткөнгө чейин жылбай отурса, 2000 рубль берем. 2000 рубль берем. Жылбай отурганга. Кеттик, баштайбыз. Отурабыз, отурабыз. Атаңардын, апаңардын жанына барып отуруңдар. Баракелде. Рахмат. Бир экен бир жыттасам баламды, бакытка балкып сергип каламбы, каралдым күлүп койсоң шаңкылдап, унутам бүт көйгөйдү, жаманды дейт экен. Анысы кандай жашообуздун маңызы болгон, турмушубуздун негизи болгон кичинекейлерибиз, бөбөктөрүбүз, балдарыбыз, уулдарыбыз, кыздарыбыз аман болсун, келечектери кең болсун деп ниет кылалы. Бөбөктөр үчүн бир кол чаап коелу, баракелде. Ал эми, урматтуу меймандар, мен азыр бул жака бир жамаатты чакырам дагы, ал жамаат сүйлөп болгондон кийин баардыгыбыз биргеликте кийинки жарым сааттык би антрагын баштайбыз, меймандар. Досторум, ыйманга жол салгылачы, досторум, эл деп күйүп жангылачы. Өзгөрсүн жакшы жакка тагдырыңар, өзүңөр ушул бойдон калгылачы деген экен. Досуң бар, сен асказоодой бийиксиң, досуң жок, сен ошол асказоодо жалгыз калган кейинсиң деген экен, меймандар. Улуу сөздөргө, эң сонун сөздөргө таянып, мен бул жака сөздүн кезегине Чыңгыз агабыз менен Самара жеңебиздин жалпы дос саналаштарын, аяштарын сөздүн кезегине чакырам. Жамаатыңыздар менен келиңиздер. Ассалому алейкум, бүгүнкү тойдун коноктору, тойго куш келипсиздер. Сиздерге кааларым, ден соолугуңуздар болсун, жамандык болбосун, ар дайым ушундай жакшылыктарда күлүп ойноп жүрө бериңиздер. Анан Чыңгыз досум, Самара аяшым, силерге кааларым чың ден соолук, узун өмүр, ушу бала чакаңар менен бактылуу болгула, кармашкан колуңар эч убакта ажырабасын, уулуңдун өмүрүн берсин, кызыңдын да өмүрүн берсин, ушу алган үйүңөр ак жолтой үйлөрдөн боло берсин, ошол үйлөрдө жалаң гана тойлор өтсүн, тойлор боло берсин. Рахмат. Баракелде, айтылган тилектерди Кудай кабыл этсин дейли, улантабыз, келиңиздер. Ассалому алейкум, урматтуу коноктор, куш келипсиздер. Ушу досумуздун үчүн тең бөлүшүп, досум, ушу алган үйүң жакшылык үйлөрдөн болсун, а ошол үйдө уул үйлөп, кыз чыгарып, бактылуу бол. Самара экөөң, не дейм, дос, ошол досторумдун атынан, полный баарынын атынан сага ден соолук. Именно Красный Москвадагы эмес, Кыргызстандагы шаар, түрлүү шаарда жүргөн досторумдун атынан, баарынын атынан сага, дос, чын жүрөктөн куттайм. Ассалому алейкум, урматтуу меймандар. Ушул айтып бүттү үйдү, мен экинчисин каттым. Уулуңдун ден соолугу бекем болсун, уулуңдун ден соолугу узун болсун, бекем болсун, баардыгыңыздарга ден соолук, ишиңиздерге ийгилик, баарыңыздарга ийгилик каалайм. Ошол баардыгына тынч болуңуздар. Баракелде, айтылган тилектерди Кудай кабыл этсин дейли. Урматтуу досум Чыңгыз, Самара, алган үйүңөр кут болсун, ак жолтой үй болсун. Мына дүйнөнүн эң кылгын Москва шаарынан ак өргө алып атасың, ошол үйүңөр ак жолтой үй болсун, улуу үйлөрүңө кыз чыгаргыла, ошол үйдө аларың күлкүсү жанырсын, аяштыңа да ден соолук, ошол үйдүн көркү болуп, силердин чайыңарды ичип, батасын алып берип, бактылуу баардык сүрсүн, досум. Анан бул жерде биздин Кыргызстандагы, Россиянын башка шаарындагы баардык досторум куттуктоосун айтып, белектерин берип жиберди. Ошо белекти кабыл алып койдук. Баракелде, белекти азыр биргеликте чогуу тапшыралы. Мына ушул агаларыбыздын жакшы тилегинин артынан эми айымдар куттуктоо кошумчалап тура туруңуздар. Айымдар сүйлөсүн, анан чогуу тапшырабыз. Шашылбай туруңуз, келиңиз. Аяшым болсун, бүгүнкү ак тойго кут болсун, ушул жолтой үйлөрдө болсун, артынча өмүрү узун болсун, ден соолукта болгула. Дайым ушул алган үйүңөрдө дайыма жакшылыктарды өткөрүп, айылдан айышыбыз келип отурат экен, сизге таазим кылабыз. Куш келипсиз Москвага. Дайыма ушул жакшылыктарыңарды досторуңар менен, жакындарыңар менен бөлүшүп жүрө бериңер. Чын ден соолук баарына. Баракелде, айтылган тилектерди Кудай кабыл этсин. Кийинки жакшы тилектин кезеги улансын. Дагы да болсо айымдардан, дагы да болсо Чыңгыз мырзанын мына ушул үй бүлөнүн аяштарынан дейли. Атын атаса, куту сүйүнөт дейт. Кадырлуу коноктор, Москва жергесиндеги Сармердендин шайыр жеңеси, таланттуу чыгаан эжекебиз Нуржан эжебиз той ээлерин куттуктап өтсүн. Баракелде. Эмне дейбиз, желиккен күчтүү толкундар жээгине көлдүн урунат, акчалдап кайкып, алыстан бирдеме сүйлөп чулдурап. Ай, кыял кеч биздин ойлорубуз ушул Чыңгыз менен Самаранын тоюна келди зымырап. Саламатсыздарбы, аталар, апалар, агалар, инилер да, эже сиңдилер, амансыздарбы? Эмне дейбиз биз ушул досубузга? Ушул ар бир күнүңүздөр, ар бир мезгилиңиздер өзүнүн убагы менен ушундай шаңдуу, эң бир жакшылыктар коштоп өтүүсүн каалап кетебиз. Бекеринен айтпайт экен, ай жылдар өтүп, жыл өтүп, айлар сызып кетет экен, өмүрүбүз билинбестен өтөт экен. Канчалык биз самасак да, ушул күндү кайрылып бир аркага келбейт экен дейт. Баардыгыбыз ошондой эле, баардык коноктор, ушул күн, ушул кече эң бир баардыгыбыз үчүн өзгөчө күндөрдөн болсун. Ушул досубузду биз ак өргөсү менен жылуу куттуктап кетебиз. Бала чаканын урмат сыйын көрүп, небере чебере көргөнү сиздерге насип этсин. Рахмат. Азыр мындай кылабыз, урматтуу айымдар, Чыңгыз агабыздын аяштары, той кут болсун дегенде, жеңелер, баардыгыбыз биригебиз, «Самара красавица» деп кыйкырабыз баардыгыбыз катуу үн менен. Келиштикпи, жигиттер? Кошулбай турабыз. Той кут болсун дегенде, келиштикпи? Той кут болсун! Шептер угулду, угулган жокпу? Мынандай кылабыз: азыр той кут болсун дегенде баардыгыбыз кип кип кылабыз, ура, ура, үчүнчүсүн ура деп созуп койсоңор, мен колум менен багыт берип турам. Той кут болсун! Ура, ура, ура! Баардыгыңыздарды куттуктайбыз, чоң рахмат. Той ээлерин куттуктайлы, азаматсыздар, баракелде. Келиңиздер, достор, орундуктардан жылбай туруп, биз сеники сүрөткө суроолор боюнча. Дейбиз, сөздүн кезегине сыйлуу болгон агаларыбызды, эжелерибизди тосуп алабыз. Келип коюңуздар. Бакыт агабыз, поэт агабыз баштаган жамаат, ушул жамааттан кийин бий баштайбыз меймандар. Ассаламу алейкум, бүгүнкү кеченин күйөрмандары! Улуу кичүү ким менен көрүшпөй калса, кечирип коюңуздар. Чыңгыз, жакындасың, мен мына жемишти нормально сүйлөй берейик. Туугандар, ассаламу алейкум, бауыраган жабыраган туугандар, эч ким укпай калган болсо, сүйлөй берели, мен сүйлөйүн. Айтайын деген сөзүм Чыңгыз менен Самарага. Чыңгыз, Самара. Мен биринчиден айтайын карарым, мен силердин алкаңарды аябай жакшы билем, мен жакшы көрөм. Жакшы көрсүн, Алмазбек менен Академияны. Так, ушул кишилердин жоктугу ушул жерде. Ушул кишилер болгондо акыр башка болду. Майли. Обойдемся. Чыңгыз, жерде мен улан укам бар эле. Мен ошо айтайын, Чыңгыз, калган ак өргөңөр өзүңөрдүн ачык мында жана Сакал айтты, ушул Москванын чоң ортосунан келип, өзүңөргө турак жай алып, ушул жерден ушундай жашоо баштап атканыңарга чоң рахмат. Силер, укаларым, үлгү болгула. Силердин аркаңарда көп укалар силердин үлгүңөрдүн аркаңардан силерге окшоп тырышып, үйлүү жайлуу болсун. Мен силерге айтам, укаларым, дайым ошол ден соолукта болуп, алдыңарды мал басып, артыңарды бала басып жүрө. Жеңеме да кичине барбы, эми сөзүн таштап кете берейин. Көзөтчүдөй көз илмебей күнү түнү Сүйүнүктүп түгөнбөгөн түйшүгү Апам мен кутта келген үйлеси Атаманын кармап турганы төркүгү. Сөз сүйлөсө эч ким укпайт, ырдагандар угат экен, а? Чыңгыз, силердин бүгүнкү ушундай жакшынакай кылып тууган урту Сиздер менен барыңыздарды, Самара, Чыңгыз ука, ушул ак жолдо үйүңөр куттуу болсун. Ушул үйдүн ичинде дайыма ушу жакшы санаган адамдар бар болсун, маңдайыңарда ата энеңер бар болсун, эли журтуңар менен болгула. Бул үйлөр дагы узарып, чоңоюп, өтө чоң үйлүү болгула дагы, Кудай кааласа деп. Жакшылыктар көп болсун, уул үйлөгүлө, кыз чыгаргыла ошол үйдөн. Рахмат. Демек, калгандарыңыздар кошулуп коюңуздар, калгандарыңыздар жүрөктөн ниет кылыңыздар, той ээлерин куттуктап, андан кийин орун албай туруңуздар, атайын бий баштайбыз, алгач куттуктайбыз. Демек, урматтуу меймандар, баардыгыңыздарды ортолукка эң акыркы жарым сааттык би антурагына чакырабыз. Оң канат, сол канат, агалар, эжелер, баардыгыңыздар чыгып бийлеңиздер. Анан көпчүлүк мырзалар айтат экен, меймандар, той кандай болду десе, билбейм, той болбоду, тамадалар бий бербеди дейт экен. Өзүңүздөр бий учурунда сыртка чыгып кетесиздер дагы, бий бүткөндөн кийин келесиздер, меймандар. Анан бий болбой калат ошенткенде. Баардыгыңыздарды ортолукка эң акыркы бий антурагына чакырабыз. Сыртка чыкпаңыздар, мырзалар, ортого бийге чакырабыз. Ака, ака. Келиңиздер, бийге чакырабыз. Оң канат, сол канат, сүрөткө түшө бериңиздер сиздер. Эжелер, бийге чыгабыз, келиңиздер. А Вика болсо вообще. А Вика болсо вообще. Рахмат. Меймандар, кимде кимге той жаккан болсо, кол чабыңыздарчы, меймандар. Бар болуңуздар, бар болуңуздар. Демек, урматтуу меймандар, бизде азыр сүйлөй турган меймандардан аябай көп жамаат бар. Ошондуктан туура түшүнүңүздөр. Сөз көп болуп атат, сөздү бир аз азайтабыз. Эгерде туура түшүнсөңүздөр, меймандар, мен бул жака жамааттарды эки жамааттан кылып чакырам, туура түшүнгөн болсоңуздар. Сөздүн кезегине келип коюңуздар, өзгөчө жээндер жамааты. Ал жамаатты баштап чыгат Нурайлы агабыз, Элизат, Темирбек аттуу агаларыбыз. Жээндер жамааты менен биргеликте бажалар жамаатын чакырам. Бажалар жамааты, биргеликте чыгыңыздар. Жээндер жамааты жана бажалар, сөздүн кезегине келип коюңуздар. Бажалардан баштайлы, кудалар сыйлуу отар убакта келиңиз, ага. Ассаламу алейкум. Калган болсун, баардык тилектешпиз. Тынчтык болсун. Баракелде, тилектер кабыл. Атынан эки сүйлөй турган өкүл астыга чыгыңыздар. Эки гана өкүл. Сүйлөй тургандардан, айымдардан бирөөңүздөр чыгыңыздар. Келиңиз. Ассаламу алейкум. Ошо бүгүнкү тойдун ээсинен, жээндердин атынан ден соолук каалайм, иштерин ийгилик, ниетине ошол максаттарга жетсин. Ошо той той кылышыптыр. Ошол үйдө уул үйлөп, кыз чыгарып, жакшылыктар болсун. Дайыма ниет болсо, ошол максатка жетсин. Ошол эмне кааласа, ошол максатка жетип, жакшылыктар эле боло берсин. Рахмат, айымдардан келиңиз. Кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу коноктор! Бүгүнкү тойдун ээлери Чыңгыз, Самара, үйүңөр ак жолтой үйлөрдөн болсун. Ушул үйлөрдөн уулуңарды үйлөп, кызыңарды чыгаргыла. Ар дайым ошол үйлөрдө тойлоп гана жүрө бергиле. Ошол уулуңардын да сүннөт тою экен. Уулуңар элди сыйлаган, силерди сыйлаган, ата энесин сыйлаган кыргыздын кыраан жигиттеринен болсун. Ушул бактылуу үй бүлөлөрдөн болуп жүрө бергиле. Бажалар жамааты, жээндер жамааты, өзүңүздөргө өзүңүздөр бир кол чаап коюңуздар, өзүңүздөргө өзүңүздөр. Азыр, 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 азыр берем. Мына жактагы меймандарга ишенбеңиздер, туура түшүнөбүз. Бажалар жамаатынан келиңиз. Бажаларды унутуп калып элесиздер. Урматтуу коноктор, урматтуу меймандар, сиздерге рахматым бар. Өлең бүтүрөйүнбү? Бажа, сага биринчиден коюңдук болсун. Самара, аман болгула, бар болгула. Мына чогулуп турган элдин баары сени сыйлап келди, бажа. Сенин алган үйүң куттуу үйлөрдөн болсун. Үйүңө кут толсун, бажа. Аны билесиң өзүң. Силерге бактылуулук, бала чакаңар менен аман болгула, бар болгула. Менде Курманжан эжем, сиздин ден соолугуңуз болсун. Ар дайым бар болуңуз. Бул жерден дагы Уларбек акабыз келиптир алыскы шаардан. Ал дагы ден соолукта болсун. Куттуктайм, ажа. Бар болгула. Үй бүлөлүк бакыт сага. Рахмат, убакытыбыз бир аз тар, туура түшүнүңүздөр, бар болуңуздар дейбиз, той ээлерин куттуктайбыз, андан кийин орун алабыз, бар болуңуздар, чоң чоң рахмат дейбиз. Батыраак, батыраак. Ошондуктан отурбастан, андан кийинки жамаатты сөздүн кезегине чакырам. Урматтуу айымдар жана мырзалар, мүмкүн болсо, сөздүн кезегине келип коюңуздар. Урмат агабыз Мирзат аттуу агаларыбыз, эжелерибиз баштаган жамаат, ушул жамаат менен биргеликте Стал жана Улан агабыз баштаган жамаат, ушул жамаат менен биргеликте 87, 83, 82лерди биргеликте чакырабыз. Анан Урматтуу коноктор, эле баарыңыздарга биринчиден ден соолук, экинчиден ушу Чыңгыз, Самара, сен ушу алган үйүңөр кут болсун, ар дайым Кудайым колдогон жакшылыктар, тойлор болгон үй болсун, ушундай эле узун өмүрүң берсин, силерге, келиниңерге жараган жакшы жигиттерден болчу болсун, келиндериңиздер ушундай айыштен ден соолук болсун, ар дайым бакыттарга бар болсун, иштериңе ийгилик. Мен өзүмө эмнени кааласам, баарын силерге каалайм. Ар дайым Кудайым колдогон жакшылык болсун, жубайлардан болуп жүрө бериңдер, ишиңерге ийгилик болсун. Ушул эле келген коноктор, сиздердин баарыңыздарга иштериңизге ийгилик, ден соолугуңуздар болсун, иштеген ишиңиздерге ийгиликтер болсун, ар дайым жакшылыктар жандап жүргөн адамдардан болуңуздар. Туйгулуктар, баарыңыздарга ден соолук, ишиңиздерге ийгилик ар дайым. Ай, рахмат, 82лер, бар болуңуздар. Кыска нуска эң сонун сөздөрдөн болду. Так, кимге беребиз дагы? 80 канча? 83төргө беребиз. 82лерден кийин 83төргө келиңиздер. 83төрдөн. А, кошуласыздар, 83төр, бар болуңуздар. Кийинки жамаат, келиңиз. 86ларга экен. Ассаламу алейкум, урматтуу коноктор! Чыңгыз, Самара, эмне демекчибиз? Биринчиден, бүгүнкү кош тоюңар менен уулуңар ушу силерди сыйлык кылган, кыргыз элине кызмат кылган уулдарың болсун, үйүңөр майлуу сүттүү үйлөрдөн болсун, жалаң гана жакшылыктар болсун. Эң негизгиси, силер бактылуу болгула, бала чакаларды сүйүп бакыт бергиле. Рахмат. А, сүрөт бир аздан кийин. 87лерге келиңиз. Ассалому алейкум, агайын туугандар, амансыздарбы? Биринчиден, ушунча элдин башын бириктирип отурган Чыңгыз Аяшкан, классташым экөөңүздөргө чын ден соолук, узун өмүр каалайбыз. Ар дайым жүзүңүздөрдөн жылмаюу өтпөсүн. Ар дайым жаныңыздарда ушундай жакшы санаган жакшы туугандарыңыздар, дос жарыңыздар жандап жүрсүн, жашоодо жаманчылык көрбөңүздөр. Ошону менен бирге эле уулуңуздардын урматын, кызыңыздардын кызматын көрүңүздөр, жашоодо жаманчылык көрбөңүздөр. И алган үйүңүздөр, ошол үйлөр ар дайым ушундай эле тойлорго, жакшылыктарга насип эткен болсун. Узак жашаңыздар, бар болуңуздар, ар дайым бир болуңуздар. Асманда жарык көрсөң, жылдыз деп бил, ак калпакчан жигитти көрсөң, Мирлан деп бил дейт экен. Кошуп коюңуздар Мирлан агабыздар менен катар. Дагы барбы? Айымдардан. Келиңиз. Баардыгыңар саламатсыздарбы? Мен сүйлөп аткан себебим, бир аз түшүндүрө кетейин. Мен Самара жактан классташы, Чыңгыз жактан Аяшев классташы болбойм. Мен Самаранын дос кызы болом, ошондуктан сөздү алдым, туура түшүнүңүздөр. Эми айтарым ушул: бүгүнкү келген, жалпы кошуп турган ушу ак дасторкон жайып, дасторконун жайып, бул тойдун күбөсү Чыңгыз менен Самара. Ушул алган ак үйү жакшы болуп, ошол жерден агарып көгөрүп, балдарынын убайын көрүп, мындан дагы көптөгөн жакшылыктарда чогулуп жүрөлү. Эми тамада айткандай, кыска нуска сүйлөйлү. Бүгүнкү айтылган, эртеден бери айтылган баардык каалоо тилектерге кошулам. Ошонун 99 проценти кабыл болсун деп тилектешмин. Кол чабуулар. Мына меймандар, мына эжебиз ама тамаданы түшүнгөн эже экен. Бар болуң, эже, чоң рахмат. Балдарыңыздын убайын көрүң, эже. Балдарыңыз министр, депутат, президент болсун, эже. Калгандарынын балдары водитель болсун деп тас эткенден баары тамаша. Демек, белек тапшырбастан туруп, той ээлерин ортолукка алып туруп, эстелик үчүн сүрөткө түшүрүңүздөр, андан кийин белектериңиздерди тапшырыңыздар. Алгач той ээлерин ортолукка алыңыздар дагы, эстелик үчүн сүрөткө түшүңүздөр. Достор, чоң рахмат. Самара жеңебиздин классташтары, суроолор боюнча эстелик үчүн сүрөткө түшүңүздөр. Самара жеңебиздин классташтары, сүрөткө түшүңүздөр. Селфи кылыңыздар. Эй, селфи келчи. Түшүнүү бир селфи. Жүктөгүчү Инстаграм толуп калсын класстарда. Эстелик үчүн сүрөткө түшүңүздөр. Анан, меймандар, биз бүгүнкү тоюбуздагы сүйлөй турган жамааттарды жакшы көрүнүп болсок дагы, жаман көрүнүп болсок дагы, баардык меймандарды сүйлөтүп алдык, меймандар. Азыр бир гана Чыңгыз агабыздын бир туугандар жамааты калды. Бир туугандар жамааты кызматта жүрөт, бир аз бошогондон кийин сөздүн кезегине чакырабыз, меймандар. Ал эми 4-5 саат бою даңгыр дуңгур музыкадан бир аз жаладыңыздар, меймандар. Ошондуктан сиздер үчүн сиздердин көңүлүңүздөргө жаккан, жан эркеткен эң сонун музыкалар менен коштойбуз. Мынакей, астыңыздарга эт устукан жиликтер тартылды, меймандар. Эт устукан жиликтер менен биргеликте шагылдан өйдө турган таш болсо, кыргыз жергесинде, ош жергесинде түштүктө сыйлуу тамак аш болот экен, меймандар. Аш тамагы тартылды, меймандар. 5 мүнөттүк тамактануу. Рахмат, урматтуу меймандар, кабагыңыздар болсун. Биз жана айтканбыз, сөзгө чыга электер, чыгыңыздар деп. Азыр мен бул жака 84төр менен 78дерди чакырам, келип коюңуз. 8дер. 78дер сүйлөп тур, барбагыңыздар. 84төр келип коюңуздар, агалар. Баштуу агаларыбыз, меймандар. Демек, спецназардан сөздүн кезегин баштайбыз. Биринчи кимден баштайбыз? Костюмдан дейт. Келиңиз, ага. Мага туура эмес келип калбадыбы? Ойлонуп эле бердим эле. Не дейсиңиз? Баардык айткан каалоо тилектерге кошулабыз. Урматтуу коноктор, куш келипсиңер. Баардыгыңыздардын ишиңиздерге ийгилик. Ошондой эле Москвада жүрөсүздөр. Тилеген тилегиңиздерге жетиңиздер, деген ой максатыңыздарга жетиңиздер. Чыңгыз досум, алган үйүң кут болсун. Ошол үйдөн такыр тойлор кетпесин. Ар дайым сенин жакшылыгыңарга күбө бололу. Ошол үйдөн уул үйлөп, кыз чыгарып дегендей, тууган уруң менен, дос жарың менен, бизге окшогон анча мынча досторуң менен дегендей, кубанычың тең болушуп жүрө бер. Эмне дейбиз, ошо дүйнөдө баардык жакшылыктарды каалайм сага. Аяшукаң бактылуу болгула, бала чакаң күнүн көрүп. Ушу эмне дейбиз? Сөз да таппай калдым ушундай. Мейли, Саламатсыздарбы, бүгүнкү тойдун урматтуу күбөлөрү. Аяшым Чыңгыз, досум Самара. Ушул алган ак өргүңөр ак жол той болсун. Ошону менен эле бирге ушул биринчи ата энелик милдетиңерди өтөп, ушул Артурдун сүннөт тоюн өткөрүп жатасыңар. Ушул Артурдун өмүрү узун, кыргыз элиндин керегине жараган чыгаан жигиттерден болсун. Ошондой эле ушул бир туугандары менен, тууган ок менен бактылуу, үлгүлүү семьялардан болгула. Бар болгула, бай болгула. Ошондой эле мен бир нерсени айтканымда деп унутуп кеттим. Биздин болор болбос белегибизди тапшырып коелу, уруксат этиңиздер. Рахмат, бар болуңуздар, 84төр, азаматсыздар. Сиздерден жуксун жуксун кылып коюш керек да, мен дагы силерге окшоп мындай здоровый болгум келет. Накачанный шкаф балдар болот, бул дайн дайн деген. Бар болуңуздар. Эң сонун каалоо тилектерди айттыңыздар. Рахмат. Кудагыңыздарга, көмөсүздарга, бүгүнкү тоюбузга келген коноктордун арасынан бир өзгөчө конокду тандап алабыз. Упаковкадан ачтырамбы? Кел, алып келиңиз. Мына бул той ээлеринин атынан тоюбузга келген коноктордун урматына алынган белектердин арасында. Кадырлуу коноктор, бул таразаны биз бүгүнкү кечебиздеги эң салмактуу мырзага ыйгарууну туура көрдүк. Демек, бүгүнкү кечебиздеги эң сөөлөттүү, далылуу, тагыраак айтканда, здоровый агалардан келиңиздер. Тараза белек болот, мына ошол тараза. Үй буюму болуп калат. Ана. Биз бара деле беребиз. Ага, келиңиз, келиңиз ага. Келиңиз ага. Мына. Түп түз турат. Жакшылап билип алайын, мен өзүм да түшүнбөй калдым. Эмне болду өзү? Эгерде менен ким утса, эмне болот? Ким утпаса, мен эмне болом? Ошону айтып койчу. Эгер сиз утсаңыз, ушул таразаны сизге белекке беребиз той ээлеринин атынан. Үйгө жакшы буюм болуп калат. Бул өзү негизи канча сом экен? Ашамдан келген 77. 2,5 миңге баштан. Доктор, мен түшүнбөй калдым, мен эле азыр. 108, 108. Акыры, акыры, акыры. 97. Мына 110дан ба? 122. Жок, 109. 121. Эй, эмне? Тура бер, бул тура бер. 120. Эки, бирде. Үч. 123. Чыңгыз агабыздын бир туугандар жамааты, сөздүн кезегине келиңиздер. Тууганы жакыны бул бир тууган болот экен. Меймандар, Чыңгыз агабыздын медер туткан бир туугандар жамааты, сөздүн кезегине келиңиздер. Ал жамаатты баштап чыгат биздин Уларбек агабыз. Баштаңыз, жамаатты. Бир туугандар жамааты чыгып алып турат, тынчтыкты сактаңыздарчы, сураныч. Меймандар, өзү тойдун эң кызуучу жери пакет тартылганда, анан эт тартылганда экен. Меймандар, эң кызуучу жери, бир азга тынчтыкты сактай туруңуздар, 5-10 мүнөттө эчтеке өзгөрбөйт. Демек, бул жака Чыңгыз агабыздын бир туугандары чыгып алып турат. Улуулатып, сөздүн кезегин баштайбыз, келиңиз. Куш келипсиздер, коноктор. Ушу тойдун ниеткерлери, менин келинимдин сүйүнүчү бул. Биз тойубуз сыймыктанып, өзүбүз кылгандай болуп, кичине сыймыктанып турабыз. Толкундан туура түшүнөсүздөр. Баардыгыңыздарга рахмат, ушул жерге келип, ушунчалык той уласып келгениңиздерге. Сиздерге чын ден соолук, иштериңизге ийгилик, сиздерге баарыңыздарга жакшылык. Эниме кайрылсам, узун өмүр, чын ден соолук, келиниме чын узун өмүр, бала чакасы менен, ата энеси, бир туугандары менен ынтымакта болсун, ар дайым жакшы күндөрдү көрсүн. Мындан бери дагы жакшы алдыда койгон максаттарына жетишсин. Нурлуу үйлөр, кыз берип, дагы ушундай бир тойлорго келип, ушундай жакшы тойлордо жолугушалы. Жалпы биздин ушул тойго келип отурган конокторго, сиздерге чоң рахмат, сиздерге чоң ыраазычылык. Апама узак өмүр, апама чын ден соолук, көп жашасын, мындай тойлордун талайын көрсүн. Кудайым апама ушу жакшы күндөрдү насип кылып, жакшы ден соолук берип, жакшы узак өмүр берсин. Ассалому алейкум, той куш келипсиздер, сиздерге ден соолук, узун өмүр, чын жүрөгүмдүн жалпы ишиңизге, сизге ден соолук, баардык жакшылыктар каалайм сизге. Өзүңөрдүн тилейбиз. Сизге, апа, сизге ден соолук, бактылуу болуп, балдардын астында жакшы сыймык тилейм да. Баарыңызга ден соолук, жакшы отуруп, жакшы конок кетиңиздер. Рахмат. Демек, калгандарыңыздар кошуласыздар, бар болуңуздар. Апа, жүрүңүз, мына жерге келиңиз. Алгач азыр той ээси Чыңгыз агабыз менен Самара жеңебизди куттуктабаңыздар биринчи. Жеңебизге келиңиз. Куш келипсиздер, бүгүнкү ак тойдун күбөлөрү, урматтуу ака, жеңе. Ак өргөңүздөр куттуу болсун, ак жол той майлуу сүттүү болсун, ак дасторконуңуздар нанга толсун, чекесинде ар дайым ага тууган, дос жар, сыйлуу, ак ниеттүү туугандар болсун. Ушул үйдөн бак орносун кут келип, каалап күткөн ой максаттар бүт келип, кайгы тартпай жашаңыздар ар убак. Ушул үйдөн уул үйлөп, кыз берип, уулуңуздар Артурдун өмүрү узун, келечеги кең, эл сыймыктанган элдин уулу болсун. Сиздер ар дайым жаман сөздөн, суук сөздөн сактасын сиздерди. Ар дайым элге үлгү болгон үй бүлөлөрдүн катарын толуктап, бактылуу болуп, сый урмат көрүп жүрө бериңиздер. Дасторконуңуздар ар дайым ушу элге жакшылыктарга жайылсын, бактылуу болуңуздар. Рахмат, урматтуу айымдар жана мырзалар, мынакей караңыздар, сүйлөгөн сөздөрүн көрдүңүздөр, эң сонун сөздөрүн сүйлөдү. Ушундай балдарды тарбиялаган биздин апабызга кол чабуулар барбы, меймандар? Апабызга кол чаап коюңуздар. Эгерде, меймандар, баардыгыбызда бир тууган бар, меймандар. Менде дагы бир тууган бар. Мен дагы алыста мекенде жүргөн бир туугандарымды аябай сагындым, меймандар. Эгерде сиздер дагы бир туугандарыңыздарды сагынсаңыздар, өзүңүздөрдүн бир туугандарыңыздар үчүн кол чаап туруңуздар. Мен дагы мына жерде өзүмдүн бир туугандарым үчүн кол чаап турайын. Сиздер, бир туугандар жамааты, алгач апабызды катуу бекем кучактап, алгач куттуктап коюңуздар, меймандар, шамдуу кол чабыңыздарчы, келиңиздер. Куттуктайбыз. Бир атадан, бир энеден. Кол чабуулар, меймандар, шамдуураак. Ак сүтүңдү бизге берген ата эне. Бактылуу апа, бактылуу балдар, меймандар. Тамырыңдан өмүрдүн астагы бир тууганым сенсиң, багым бек болсун дайым өмүр, жаным бек болсун дайым өмүр, жаным. Бир тууганым, дарагымдын тамыры түндүгүмдөн. Рахмат, келиңиз, эми апабызды ортолукка алабыз дагы, апа, эстелик үчүн сүрөткө түшүп коюңуздар. Эстелик үчүн сүрөткө түшүп коюңуздар. Бактылуу үй бүлө. Астагы бир тууганым сенсиң, багым бек болсун дайым. Алышпайбыз. Учкан куштун конор жери болгон болсо, чыккан күндүн батар жери бар дейт экен, меймандар. Ушуну менен бизге бөлүнгөн убакыт өз соңуна келип жетти. Оюндун азы жакшы, ойногонго дагы жакшы дейт экен, меймандар. Мен кайрадан уруксатыңыздар менен бул жака той ээлерин чакырайын. Келген меймандарга ыраазычылык айтуу максатында той ээлерин кайрадан бул жака чакырам. Чыңгыз ага, Самара жеңе, келиңиздер. Жана Уларбек агабыз, Самидин абабыз, Курманба апабызды чакырыңыздар. Жакшынакай келген меймандарга бата берип коюш үчүн, той ээлери, келиңиздер. Мен кайрадан сөздүн кезегин Чыңгыз агабызга сунайын. Чыңгыз агабыз бүгүнкү тойго келген меймандарга, жакын жакын санаалаштарга, дос чарыга, жалпы мейманга ыраазычылык айтат, келиңиз. Демек, келиңиздер, кадырлуу коноктор, той ээлеринин атынан жалпы келген жакын жакшы санаалаштарга ыраазычылык тилек. Биздин кош келиңиздер. Бизден кемчиликтерге кечиресиздер. Сиздерге ден соолук, ишиңиздерге ийгилик, дайым бар болуңуздар. Рахмат. Кадырлуу коноктор, бүгүнкү салтанатыбыздын негизги кожоюну келген жакындарга ыраазычылык айтты. Албетте, тойдун негизги ээси Самара айымдан дагы кыскача келген жакындарга ыраазычылык угалы, андан соң жанында турган улуу кичүүгө, агаларга, анан апабызга ыраазычылык микрофонун узатабыз. Тынчтыкты сактап, кулак салалы, келиңиздер. Урматтуу коноктор, бир жолу ыраазычылык биздин семьянын атынан. Баарыңыздарга ден соолук, ишиңиздерге ийгилик, үй бүлөңүздөргө жакшылык, дайым жакшылыкта жолугуп жүрөлү. Бизден кемчиликтер кетсе, жакшы кечиресиздер. Мындай нерсе биздин семьяда биринчи жолу болуп атат десем, жаңылышпайм. Ошон үчүн сак саламатта болуңуздар. Мен сиздерге ыраазымын, рахмат. Баракелде, рахмат. Демек, кадырлуу коноктор, Чыңгыз мырзанын бир туугандарынан дагы, агабыздан дагы жакшынакай ыраазычылык тилеги угалы, артынан аксакалдарыбыз, апаларыбыз ак дасторконго ак батасын берет. Келиңиз, ага. Рахмат сиздерге, ушул келген конокторго. Иним Чыңгыз, келиним Самара, апам сыйлап келгениңиздерге рахмат сиздерге. Рахмат, иштериңизге ийгилик, каерде болбоңуздар, тынч болуңуздар, ар дайым жакшылык ичинде болуңуздар. Сиздерге кааларым, баарыңыздарга жакшылык болсун, ишиңиздерге ийгилик болсун, ден соолукта болуңуздар. Рахмат, баракелде. Айтылган тилектерди Кудай кабыл этсин дейли. Ага, келиңиз, сиз дагы келген жакындарга ыраазычылык айтып өтүңүз. Мына ушул бүгүнкү тоюбуздун, бүгүнкү кубанычыбыздын ээси катары келиңиз. Урматтуу коноктор, бүгүн мындай алтындай болгон убактыңыздарды бөлүп, мына Чыңгыз үй той, бул тоюна келип, катышып, жакшынакай окуп бердиңиздер. Эмне дейбиз? Ушундай тойлор болсун дайыма, ушундай жакшылыктар болсун. Ар дайым ушу жакшылыктын үстүндө жүрүңүздөр. Ишиңиздерде ийгилик. Алла Тааладан тилейбиз, ушунча бириңизди коштоп, тууган болуп, сыйлап жүрөлү. Мактандашыңыздар, ар дайым тойлорго, жакшылыктарга буюрсун. Анча мынча бизден катачылык кетсе, кечирим сурайбыз. Сиздерге таажим этебиз. Рахмат, ушунча келип жакшы көңүлдүү отурдуңуздар. Ар дайым тойлор болсун, ойноп күлүп күлө берели. Жеңе, сизге дагы ушул балдардын ылайык болуп, балдардын сайын чек ушул балдардын эни журтубуз менен, тууганыбыз менен аман бололу, кырсык болбосун. Рахмат баарыңыздарга. Рахмат. Баракелде. Урматтуу меймандар, мынакей той ээлери келген конокторго, сиздерге жүрөктө болгон ыраазычылык сөзүн айтты, жалпы меймандарга. Эгерде бүгүнкү тойго келген меймандар, сиздер дагы ыраазы болсоңуздар, эгерде ыраазы болсоңуздар, биз ушул Чыңгыз агабыздын үй бүлөсүнө ыраазыбыз деп, акыркы жолу ыраазы болгон меймандар болсо, кол чаап коюңуздар. Ал эми меймандар, мусулманчылыкта айтат экен: бата алгандыгың бул амандыгың, бата албагандыгың бул жамандыгың дейт экен. Меймандар, жамгыр менен жер көгөрөт, бата менен эл көгөрөт дейт экен. Меймандар, жердин көгөрүшүнө жамгырдын канчалык зарылчылыгы болгон болсо, Чыңгыз агабыздын үй бүлөсүнүн көгөрүшүнө сиздердин батаңыздар ошончолук зарыл. Меймандар, андыктан жакшы ниет кылып, омин деп алакан жайыңыздар, биздин Курманба апабыз ак бата берсин. Меймандар, омин. Омин. Чыңгыз менен Самара балам, бактылуу болгула, үйүңөрдөн күлкү кетпесин, жүзүңөрдөн жылмаюу кетпесин. Ушундай күлүп жайнап, ойноп күлүп, ошол үйдөн кыз чыгарып, уул үйлөп, тилеген максатыңарга жетип, үйүңөр толо нан болсун, капаңар толо дан болсун, короңор толо мал болсун. Балдарым, ушу аман болгула, эли журтуңар менен, ага тууганыңар менен. Мынантип силерге келген коноктор, ыраазы болуңуздар, келген кадамыңыздарга ыраазы болуңуздар. Сиздер дагы ушул үй алып, бала чакаңар ушул жерден агарып көгөрүп, каерде жүрсөңөр, аман болгула, эсен болгула, тынч болгула. Алла колдоп жүрсүн силерди дайым. Ушундай именно тилеп жүрөм. Омин. Омин, Аллаху акбар. Омин дегенде кудайдын кулагы ачылып, пайгамбарлар ордунан турат дейт экен. Туугандар, бир бата аз, эки бата саз дейт элибизде. Куттуу үйдүн тилеги бол ата болот турбайбы, куттуу элдин тилеги бол бата болот турбайбы дейт экен. Бир аз алдыга чыгып коюңуз. Кадырлуу коноктор, көтөрөлү милекти, жараткан берсин тилекти дейли. Мына ушул апабыздын ак батасына бата шерик кылып, кечебиздин аксакалы Эртабыл абабыз жайылган ак дасторкондун тилегин, максатын орундатып, мына ушул той берип жаткан үй бүлөнүн тилегин орундатып, ак батасын ыроо кылат. Баарыбыз алакан жайып, тилектерге, баталарга тилектеш боло келиңиздер. Урматтуу тойдун катышуучулары, урматтуу той ээлери, Чыңгыз иним, келин бала, бүгүн аябай жакшы тилек кылып, Кудайдын куттуу күнүндө эл чакырып, бата сурап турасың. Кыргыздын ата бабабыздан калган салт экен, азыр эле айтып өттү: бата менен эл көгөрөт, жамгыр менен жер көгөрөт. Ошол ата бабабыздын урматына омин, бата кылып коелу. Ылайым ушул тилегиңер ишке ашсын, өмүрүңөр узун болсун, ден соолугуңар чың болсун, тапканыңар өзүңөргө буюрсун, уулдун, кыздын урматын көргүлө. Ошол тапкан уулуңар, кызыңар ар дайым силердин пешенеңерде жанып турсун. Алган үйүңөр ар дайым кызыр жылоологон адамдар кирген үйлөрдөн болсун. Омин. Омин, Аллаху акбар. Эми келиңиздер, кадырлуу коноктор, 2 мүнөт сабыр кылыңыздар. Жаштын тилегин берет деген жакшы кеп бар элибизде. Жаш экенибизге карабастан, мына ушул абаларыбыздын, апаларыбыздын тилегине эки ооз тилек кошумча кыла кетүүнү туура көрдүк. Оор көрбөсөңүздөр, алакан жайып коеруздар деген үмүттөбүз. Омин. Эй Аллахым, пендем десең мен эгер, ыйман үйүрүп ырайымга келе көр. Жашоодогу жакшаттуунун баарысын той өткөргөн той ээсине бере көр дейт. Мына ушул үй бүлөнүн ар убак жакшылыгы көрбөсүн дейт, кубанычы көп болсун дейт. Туугандар, бактысы бекем болуп, улуу үчүн урматтай билген, ызаттай билген үлгүлүү үй бүлөлөрдөн боло берсин дейт. Мына ушул үй бүлөнүн үлгүлүүлүгү ушул үйдүн куту болгон ата энесин ар убак төрүндө кадырлап, бактып өтсүн дейт. Туугандар, мына ушул үй бүлөнүн бактылуу жашоосуна катарлаш, ушул үй бүлөнү сыйлап, урматтап келип отурган ар бириңиздердин кадамыңыздарга гүл өгүп, сиздердин дагы жашооңуздарды кубаныч, күлкү, шаң гана ыроо кылып жүрсүн дейли. Туугандар, сиздердин, биздердин бактылуу жашообузга катарлаш, алыскы Ала Тообузга, алыскы Кыргызстаныбызга дагы Алла Тааладан аманчылык, тынччылык, бакубатчылык сурап өтөбүз. Туугандар, төбөлдөрүбүзгө, башчыларыбызга, президенттерибизге Алла Таала ыйман инсаф берип, Кыргызстаныбыз өсүп, өнүгүп, өркүндөй берсин деп тилеп кетебиз. Туугандар, бөтөн эл, бөтөн жерде талаалап ырыскы издеп жүргөн мекендештер мына ушул талаалап кылган мээнетти мекенибизге барып кылып, ушул жактан тапкан ырыскыны мекенибизден мээнет кылып таап жегенге Алла Таала насибин айландырган болсун дейли. Элибизди эч качан жакшылыктан, кубанычтан, мына ушундай жыргалчылык тойлордон Алла Таала эч убакта өксү кылбасын дейли. Дагы бүгүнкү тоюңуздар дагы бир жолу кут болсун деп, оомийин, Аллаху акбар деп коелу. Дайым жакшылыктарда, кубанычтарда жолукканга Алла Таала насибин айландырсын дейли. Урматтуу туугандар, бүгүн дайыр бата берип коелу. Биздин ушул конокторду, тойду өткөрүп аткан Кубаныч менен Гүлнарага, анан ушул жерде эртеден бери кызмат кылган кыздар, балдарга оомийин деп бата берип коелу. Оомийин! Ушул жайга канча кут кирсе, ошончо кут кирсин. Ылайым ушундай жакшы тойлорду өткөрө берсин. Кубанычка, Гүлнарага, анын кызматкерлерине кааларыбыз, өмүрлөрү узун болсун, ушундай тойлордун үстүндө ар дайым кызмат кылып жүрө берсин. Оомийин! Омин. Ал эми, урматтуу айымдар жана мырзалар, бүгүн сиздердин кызматыңыздарда болгон, баардыгыбыздын башыбызды бириктирген бүгүнкү тойканабыз тейлөөчү, официант улан кыздарыбызга, ысык тамагын, чайын алып келген жигиттерибизге, кыздарыбызга, Гүлнар эжекебиздин командасына бир катуураак кол чаап коюңуздар, меймандар. Ал эми баардыгыңыздар отурдуңуздар, меймандар. Эки агаларыбыз тик турду. Камера тарткан, сүрөт тарткан Ак Кеме студиясынын жамааты болду. Камерачы агаларыбызга дагы бир катуураак кол чаап коюңуздар, меймандар. Ал эми бүгүн сиздерге эң сонун музыкаларды коюп берген музыкант агабыз, биз сыйлаган агабыз Ильяс агабызга дагы бир катуураак кол чаап коюңуздар, меймандар. Баракелде. Ал эми бүгүн сиздердин тоюңуздарда кызмат алып баруучулук кызматты алган Москва тамадаларынын тамадалары Аскат Турдашев, Ислам Сакулов болдук. Туугандар, бизден кеткен кээ бир кемчиликтер болсо, таазим этип, кечирим сурайбыз. Кадырлуу коноктор, сиздердин бүгүнкү кызматыңыздарда музыкант жигиттерден тарта сүрөтчү, видеооператор тамадаларга чейин Москва тамада борборунун жамааты болду. Дайым жакшылыгыңыздарда, кубанычыңыздарда кызмат кылганга Алла Таала насибин айландырсын. Дайым жакшылыкта, кубанычтарда жолугуп жүрө берели. Аман болуңуздар, жакшы барып жай туруңуздар дейли. Баракелде. Биз сиздер менен коштошпойбуз, тек гана көрүшкөнгө чейин дейбиз. Көрүшкөнгө чейин сак саламатта болуңуздар. Пока, пока, goodbye деген экен, меймандар. Кадырлуу коноктор, 2 мүнөт сабыр кылыңыздар. Коштошоордон алдын мына ушул аксакал абабыздан Курманбү апабызга бир жакшы бата берип кетиңиз дейли. Келиңиз. Бүгүнкү той өткөрүп аткан балдарды тапкан апасы Кыргызстандан келип, атайы баягы жол арытып, жол карытып, узак жолдон келип, ушул жерде балдардын бактысына чөмүлүп, бата берип отурат. Ошон үчүн биз ушул менин келиним деп коеюн, менин келиниме, ушул балдардын апасына бир бата берип коелу. Ылайым ушул балдарыңдын бактысы менен күлүп жайнап, өмүрүң узун болсун. Балдарыңдын, неберелериңдин, неберелериңдин өмүрүн көр, ушулардын жакшылыгында, тойлорунда бол. Ар дайым ушуларга бата берип, ата ордуна ата болуп, эне ордуна эне болуп жүрө бер. Ден соолук берсин сага. Кандай Кудай жакшылык кылса, ошо жакшылыктын баарын каалайбыз. Оомийин! Рахмат. Айтылган баталарды, айтылган тилектерди Алла Таала кубаныч ээлерине, апабызга, мына ушул үй бүлөгө кабыл этсин дейли. Демек, кадырлуу коноктор. Жакшылыктарда, кубанычтарда кайрадан жолукканга чейин аман болуңуздар. Чоң рахмат, тойлордо жолугалы.